Анан мен негизи айткым келет, ошол бүгүн азыр бирде бүт областтын өкүлдөрү, МПОлору бар. Мына Баткен, Жалал-Абад, Ош, Нарын, Талас, Чүй, Ысык Көл бүт өкүлдөрү, мамлекеттик эмес уюмдардын өкүлдөрү келген. Региондогу МПОлор өздөрүнүн депутаттарын чакырышты, бирок же күн суук болду, же кандайдыр бир себептер менен келбеди, бирок дагы эле биздин аялдар азаматтар, эки ушул аял депутаттар суукка карабай келип катышты. Анан азыр ушул долбоор жөнүндө айтып берет, анан ошого киришүү сөздү Камил Андразаковна мен сизге берейин деп атам. Негизи биз сиз менен бөлүштүк эле, ушул баштасак кандай дейсиз дегенден, анан сиз жакшы болот дегенден биз дагы аябай күч кубат алып баштадык эле, ошол сизге дагы киришүү сөз берейин деп атам. Жергиликтүү айыл өкмөттөрү, депутаттар менен, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү менен, аким